Туугандар, бисмилла деп баштай береличи. Кана, биринчи почин, 21-август бүгүн, туугандар. Дружина сөз жок. Бою канча эле бунун? 66. 1.66 чыктыбы? Точносы да, мына башка бирөө болгондо 1.70 деп айта берет эле, неме кылбай. 1.66 тарткан экен, ошо чыгыптыр. Так, жаныбар. Пышты болдубу бул? Кунан, кунан. Кунанбы? Ачпай да түшүн, майли. Ачып жасап коет, аңга. Так, жаныбар. Бир адамга ачтырбайт экен да бул. Ачып кой. Сайдык. Да, жаныбар. Мына тиштери. Таза кунан. Таза кунан дейт мына. 1.66 бою менен таза кунан. Порода каер бу? Аралашма да? Бир жума болду минилгенине. Бир басынчы нары бери, бир басынчы гана. Бир жума болуптур эми минип үйрөтүп баштаганына. А бурулуп калдыр, басар жолунда эми үйрөнүп баштаптыр. А болду, болду, эми коем, коем. Жагын чалып коелу. Канча тыйыны? 200 000 кам бар. 200 000 кем бар. Телефон айтсаң, өлбөм келсин. 76 менен. 0776 менен 37 36. 37 36 84. Сузак району, Жерге Тал айылында болот, туугандар. 200 000 кеми бар дейт. Кеми жакшы эле бирок. Бүгүнкү базарда эң дарылуу ушу болду да. Сатканга дагы место жок болду. 180 000 кеми бар деп турат экен азыр. 480 000 кеми бар экен. Канчаны тууду эле бул? 5 тууганы. Порода каяктыкы эле? Өзүдүкүбү? Телефон айтасызбы, жетмеле болосуз? Телефон айтасызбы? Жок. Ошол жерде эле сатып кетебиз, э? Дагы соода берсин, сатылсынчы, байкап кетем. Телефон айтпайм дейт, бияктан эле сатып кетем дейт. Кунаны кандай кунан? 93кө сатылган бе? Эттери жакшы экен. Бээлер жакта анча эле соода кылган жок, туугандар. Мындай эми келип элдер айланып көрүп аткан маалы, бири-бирден алынып аткан маалы азыр. 28 000 болчу, жаныбар. Сурган небересинен. О, сургоян деп коебуз сразу, а? Сургоян небереси, короче. Эркек бургачы бул? Эркек. Туугандары, нары айланам деди, бери айланам. Мына бир кичүү соодалар болуп турат арка жакта. Булар да жок. Эмнеде бир элдер үйүлүп бир күчтүү соодалар болот эле, күчтүү келелер болот эле. Эчтеке жок жатат бүгүн. Экиден экиден эле куур куур эле. Майда чүйдөлөрүн байлап атат эми. Күчтүүсүн соода кылган жок. Даярга тартайлыбы, өспүрүмдү? Бастырыңызы. Сатылып атат бала. 120бы? 120. Биякта кардал дагы бар экен. Карап чыттап турат экен азыр. Күчтү. Эм күчтү болот. Эм күчтү болот экен да. Кунан ичинде эм туруп атат экен. 120 кем бар. Канча берип турасыңар, ака? 90 000 бердим. 90 000 бул берди. Аз дагы келише албай турабыз дейт, эми алабыз азыр дейт. Кечи дейт. Берип алчы дейт бир. Өстүрүмдү сатчы мага дейт. Кармаш кыйын экен сенин дейт. Кайсы канча болду экен, туугандар? Кеч көк атты бастырчы, иним. 200бү? Көк ат 200 дейт, көкүрөктөр дарыл экен, жоон экен. Жашы канча, жаш? Жасы. Бар жогу барбы? Улак тиштеп чыгат деп. 200 кем бар экен. Канчага бербей койдуңар? Сурай элек. Сурай элек, э? Телефон айтабыз бизге. Кана айтсачы. Сооруларын тартып турайсың пока, туугандар, сооруларын. Бою орто бойлуу. Ушундай ат базарына. Соода бүгүн суз да, туугандар. Ушу бирден, экиден ошо чекеге байлап атат Өзбекстанга. Эми ал бирден, экиден. Кана, ай, барбы телефон? Жок экен телефон дагы. Мына 77 болуп тур. А, 70, 78 болуп тур, адашып алдым. Ал аркасынан өтүп тартам. Мына 78. Мына 77,5. 500 сом арзан экен. Пиштилар. Пишти экен? Мынаушы болчу. 78. 78. 78. Мына 73 пү? Картаң экен, эмне экен бул? Арыкпы? 73. Бул 78 экен мынасы. Мына, туугандар. Шуну үчөөнү, төртөөнү. Аркасынан өтүп тартайын эми. 78, 77,5. Нарктагы 78, наркы 73. Өзбекстан болуп тур булар. Мына жана сөөктүү экен арыгы. Ушундай, туугандар, ат көп. Соода жоктугунан бери сире барып чай ичип, дам алып отуруп келдик. Кичине кыймылдап калдык экен. Байлангандарың көрөлүчү, байлангандарың, кайсылары байланып тур. Эмне болуп тур, эмне жок. Аса бир талаш болгон ат болбоду эле, талаш болуп кете турган. Бириси алып 5000 берип, экинчиси алып 10 000 берип, үчүнчүсү мынча берип. Өспүрүм, баксыр, өспүрүм. Жаман өсөт тең эле. Канча экен бул өспүрүм? 120. 120 кеми бар, а? Ооба. Канча, эмне болду? Күчтүү болду. Жаңасыбы? Ооба. Жамашы бөлөкчө го жаныбардын соорусу. Номер айтабызбы? 70 менен 61 31 31. 70 менен 61 31 31, бир бассынчы, бир кара. Шындай экен, жаңасы экен. Хай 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 хай, көкүрөктөр, көкүрөктөрдү. Көкүрөктөрдү. Окей. Так, жаныбары. Тепкиси келип турабы? Ha, болду. Бастырбайсызбы, ака? Башка атты. Башка атты азыр минип турат экен азыр. Шашпай көрсөтөбүз эми. Кандай атта жүрөт экен, ушундай тарта берейин сен, туугандар. Алаңга сатылган мизде жүрө берет экен бу жерде. Адыл ака, кандай экен ат? Канча экен тыйыны? Сиздикиби? Көрүп атасызбы? 120 жакыны. Телефон айтып бериң, Адыл ака. А жанар шустрый экен бул. Скоростной экен. Телефон айтып бериң да. Телефон 552 менен. 0552 менен 90 90 02 86. 02 86. Жашы канча экен? 4 асы. 4 асы. Бир нарак, бир кана газымды. Я жаныбар, а? Скоростной экен жаныбар. Оозу дагы элпек экен, а, жеңил экен оозу. Сорлар да чырайлуу экен, жоондугу дагы. 420 жакыны дейт. 420 миң сом жакыны дейт. Туугандар, мына жакта байлантат экен. Өзбекстан байлантат бияктарда. Өспүрүмдөр этке. Аттын күчтүүсүн көрбөйлүбү, досум? Көрбөйбүзбү? Алдыңдыбы бул? Канча болду? А, бака кылдабы? Нече болду экен, бир айтып койчу. 350 деп атабы? Бу жүгөндөр өзгөчө жүгөндөр го, э? 350 деп атат экен. Канча берип турат экен азыр? Бастырчы, басын. Хай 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 хай. Мынам газ чатак экен. 350 миң сом. Бою 1.70 бар, а? Хай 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 хай. Хай хай хай. Жа, жасалалар укмушат экен да бу. Өзү дагы чырайлуу экен жаныбар, карагер. Бойлуу. 350 миң кеми бар болот экен. Биякта баа болуп жатат экен эми. Алым сатыла берсин, байкайбыз эми. 78 000 болор, пышты. 78 000гө соода болуп жатат эле, туугандар. Ооба. Рабочий. 78 000. Чыңгыз ака, тарта элек болуп атты? Болду, нарак басырың. Бер, бер деген жакшы, бер. Берсең. Муну жаныбар көк таңга деп коелу, темир көк деп коелу. Бир бастырыңыз, Чыңгыз ака, нарагыраак. Кеңирээк жерге бастырыңызчы. Арыгыраак экен, жаныбар. Арыгыраак экен. Мүчөлөрү жайында экен бирок. Жашы канча, Чыңгыз ака, бунун? Жаңасыбы? Так. 110 000. 110 000. Жакыны. Жаңасы 110 000. Нелери бар бунун? Теке улагы бар. Теке улагы бар, а? Чоң улагы сабыла элек. Чоң улакка салына элек эле. Теке улагы бар. Неде да? Эти да арыгыраак экен, сал дарман азырактадыр бунун. Чоң жыйынга салып көргөн дагы. Телефон айтып бериң, Чыңгыз ака. 77 менен. 73 54 55. 54 55. Бир бастырып коюң эми алысыракка. Жакшы тартып алайын эми. Көк көк ат, туугандар, эми. Темир көк экен, тоголок тоголок, таңга көк деп коебу. Ошондой. Нары арылап кетип калды эми. Дагы тартып коем азыр. Семирип баягы немесин табына келгенде жанар өтө чырайлуу ат болот бул. Ушундай аттарга любительдер көп. Бери уруп коюң эми турушунда. Мындай аттарга любительдер көп болот өзү. Семирип булкулдагандан могу темир көгү да чырайлуу болот, а, Чыңгыз ака. 110 000 сом жакын экен, туугандар. 110 000 сом жакын экен. Шамек, бул узун ат кимден экен, узун ат? Канча миң деп атат муну? 200 деп атабы? 200 000 экен бул кой узун ат. 200 000 кем бар болот экен. Телефон айтып берелиби? Жашы канча эле? Жаңасы экен. Айт түшсең телефонду. 76 менен. 76 менен. 00 14 90. 00 14 90. Каерде болот эле? Ынтымакта. Ынтымакта. О, такалар тебеленип турат, жаныбар жарап жүргөн бул. Улакка чабылды. А, улакка чабылат экен да жаныбар. Ушу бою менен жаныбар кирип турса, беймарал мынтип дем алып турат да, башы мынтип көтөрүп. Башына калдак жебей жаныбар, карап турган. Башын көтөрүп турса. Балбан, кандайсың? Ушу боз атты дагы баягы минип көрүп атышты эле. Сатылып элек окшойт да. Азыркы саткан атты минип көрүп атышат. Чоң ат экен жаныбар. Туугандар, мен биринчи бөлүктү аяктайын. Экинчи бөлүктү серки шашпай дагы тартып берем. Кечки ат базарда болом мен. Ат базарда жүрсөм көңүл тоёт менен.